Ушул жерден ошол Ар кандай Эй, балдар, эй! Эй, жерден жок, келсе башка жерде да болуп атат. Ке, баргыла, э. Баргыла, э. Баргыла, э. Баргыла. Бар, бар, бар. Бар, айылга бар, шейла. Айылыңа бар, шейла. Кандай уялбай келесиң, а? Бирөө өзүң элиңди сатып жүрдүңбү? Кандай бетиң жок? Өз элиңди сатып, болбогон бир акчага. Э, акмак десе. Өзүнүн айылына бар. Эмне, булар жетим? Өзүнүн баласы жок болсо, эмне керек берге? Өзүңө барып келесиң. Бар, кыба, алып бар ошол жака. Эртең айбай балдар сүйлөшөт сен менен. Мен ошоңго келдим, брат. Келбейсиң. Атың, фамилияң? Атың, фамилияң айтып койчуңуз. Неге айта албайсың? Неге биринди бул номер бирди сүрөткө тарттың? Чоң кыз. Бекитпе, кызым. Айт. Эмне себептен тарттың бюллетенди? Кетпе, кетпе, кетпе. Бияка өт. Бюллетенди колунан карма, алгыла бюллетенди. Биз сиздерге түз маалыматты алып бергенге аракет кылабыз. Кезекти карабай, сырттан келген адамдарды киргизип, а бул жакта кезекке турган адамдарды киргизбей жатыр. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Беспорядок, башаламандык. Муну контроль кыла турган жан барбы бул жерде? Эч ким жок. Мынау бала алып кирип кетти дейт. Муну көрөлүчү ким? Байке, сиз азыр могул жактан кезексиз эле адамдарды алып кирип атасыз да. Маалымат берип койсоңуз ушул боюнчачы, кимдерди алып кирип атасыз? Неге мындай кезекти карабай эле күч менен алып кирип атасыз? Урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздерге түз маалыматты алып бергенге аракет кылабыз. Мынау адам кезексиз адамдарды ташып, киргизип, карабай жатат. Бетин тартып алгыла. Биз сиздерге түз маалыматты алып бергенге аракет кылабыз. Мынакей жигиттер, мекеним Кыргызстан. Телефонго тартып, видеого тартып, мынакей. Муну кандай кылабыз? Турат, турат, турат. Биримдик партиясына шайлагыла деп акча таркатып атыптыр. Ошондон кармалды, доказательство фактысы бар. Эми фактыны деген эми сокуга көргөзүш керек. Мына көрүнүп турат бул. Келгенден кийин биримдикте акчадан башка ошо список менен бир баласы качып кетпедиби? А бул кызды кармап калды. Соттан азыр бияктан алсаңар болот. Жана сизге жибердиби? Жиберди. Бүт элдин баарын тосуп алып келди. Өзү астында жүрөт, улам-улам. Буякта 5-6 киши экен. Жаш баласы жана качкан кагазы менен кошо. Мен эртең менен келгенде. Мына ошондой болот. Кайсы партия? Биримдик. Биримдикти кармабады, бул биримдиктин кишилери келди. Эми карабайсың. О, кармабады. Агитациянын буга саласыңар, тиге саласыңар. Тиги кезекте турган адамдарга ошентип сүйлөп атканда, жана биримдикке голосовать этесиңер дегенде, балдар жазып алыптыр. Анан ошол боюнча милиция чакырып, азыр мына милициялар кармап атат. Ну, бир группа болгондугуна байланыштуу бир группа топтолуп алып каршылык көргөзүп атат бул жерде. Милициянын кармоосуна. Мынакей. Кандай? Азыр сен тигил жака салып атып тарттыңбы? Жок, жөн эле өзүм кол коюп атканым эмес, аяга салган жокмун. Анан каяка кол коюп, кимге эме болуп атасың? Правильно, неправильно деген. Мындай болду да, бул жерде биримдиктин бир баласын биз азыр сүрөткө тартканын кармап алып, азыр опер группага келип, биз өткөрүп бердик. Биримдикти шайлаган бала экен, телефонуна кармаган жерден өткөрүп бердик. Эми бул азыр мен бул жерде көбүнө акыйкаттыкты талап кылып атам. Мен Мекен жер саясий партиясынын представителимин. Бүт талап кылып аткан үчүн азыр специально буну киргизишти. Менин оюм ошол. Бизде мекенчилдерден, так айта алам, бир сом акча таркаткан жокпуз. Бирөөнү сүрөткө тартып чык деп биз эч качан бирөөнү талап кылган эмеспиз. Бул жерде уюштурулган иш болгон. Азыр ким кирди? Азыр ушунда ким, кайсы птичканы ким коюп атат, кайсы бала коюп атат? Сен кандай, өзүң эле койдуңбу же кандайчы эле, айтып коебуз. Өзүм эле койдум мен, просто туурубу же туура эмеспи деп койгон, просто ошол эле. Мен телефон Паспортуңа неме кылдың? Мен паспортум жанымда. Тартып коеюнчу. Кайсыл эмени, кайсын эме кылды? Мекенчилди шайлап. Азыр мына мен тергөөгө өткөрүп берип келдим. Ошол эле тарткам мен. Тартканга уруксат жок да. Туура эмес деп бала. Сен птичка койдуң туруп, телефонго тартып алдыңызбы? Ошону айтып коебузбу жөн эле, мындай эмнеге эми, жөн эле кандай ойдо кылдыңыз? Майли, өткөрөр эми, пожалуйста. Просто мен птичка туура эмеспи деген өзүмө уверенный, просто түшүнбөйчү, брат. Мына интернетте көрсө ушундай. Болду, болбогону ошол эле. Баарына бирдей мыйзам. Ким тартса дагы, Баарына туура. кайсы партия Баарына болбосун, мыйзам бирдей. Баарына бирдей. Бирдей, туура. Эч кимди эме кылбайбыз. Туура. Баардыгына бирдей. Ошол эле. Буга чейин дагы катталды беле, эже? Буга чейин кандай болду эле, ошону айтып коеюнчу, кайсыл эле? Мындан мурун дагы бир ошо мыйзам катталган, ал дагы ошол өзүнүн мындай немесин, бюллетенин сүрөткө тартып жаткан жерден операторлор байкап калышып, укук коргоо органдарынан байкоочуларды акт түзүп, кол коюп берген. Андан кийин экинчи жолу кайталанып атат. Азыр дагы ошо. Кайсы партиянын сызганын дагы айтып коюңуз. Шайлоочу өзү көрүнүп турат. Жок, мурункусу. Мурункусу биримдиктен болчу, азыр кайсы, мекенчи.